Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Бүгүн 31 декабрь 2023 жыл, Чүй облусу, Сокулук району, Сокулук мал базарындабыз. Биринчи чыгарылышта чөп жем, экинчисинде койлорду, үчүнчүсүндө торпок уйларды тартып келдик. Эми бука, кунажындарды тартып көргөзөбүз. Достор, сиздер видеону алсай, только лайкты басып колдойсуздар, каналга катталганды унутпаңыздар. Рекламалык кызматы номер 777 84 96 48, чалсаңыздар болот. Букаларды тартып көргөзөйүн. Так, таксыр, ассалому алейкум. Булар эми канчадан, могу букалар? 82 миңден. Так, 82 миң. Бул живой вес канча бул примерно, а? 350ден 400гө чейин. Живой вес 350дөн 400гө чейин. Так, жаштары кандай? Жаштары 1 жаш, 1,5 жаштан 2 жашка чейин. 1,5дан 2 жашка чейин, э? Ооба. 82ден дедиңиз, кеми барбы, жокпу ошондо? Кеми бар, кеми бар. Кеми бар, э? Жакшы. Мына. Анда эту оставь вот эту. Катар букалар. Так, таксыр, сиздики канча букалар булар? 3 баш. Үч баш. Булардын эми живой веси, жашы булар эми? Олар 300 килограммга чейин келип калат. 300, а канча эт эми? Эти азыр точно билбейбиз этин булардын. Примерно эми? Примерно 170. 170 чыгат, э? Жакшы. Так, баасыны канча дедиңиз? Баасы 80 миң сомдон, үчөөсүн чогуу. Круг 80 миңден. Чоңураак. Кеми жокпу ошондо? Бир аз түшүрүп беребиз. Соодасы бар дейт, бир аз түшүрүп беребиз дейт. Мына букалар. Мынакей, базар аламы тартып атат бул жакта. Так. Базар. А булар кимдики? Булар сатылды окшойт, по моему. Сатылдыбы? Канчадан кетти экен? Бул Фархат байке, букаларды тартып коелу да, келгиле. Мынакей, кайсы? Фархат ака, канчадан? Так. 82ден. 82ден. Бул швиц качок экен, э? Качок. Так. Канча айлык бул эми? 1 жаш. 1 жаш. Баасы? 82. 82. Бул да Ой, 80 экен, а Алла насип кылса. Рас. Ал, алачы, ала. Круг. 80 миң сомдон болсо дейт. Мынакей. 70тен бердиңизби? Ошо бетин тарткыла, ошо. Дос бала берип атат. Мынакей, үчөө. Канча болду, ака, бул? 70тен өзүмө калды. Ha. 70тен дейт. Ал. Кунажындар каягында экен эми? Кунажындар ой. Ылдыйдабы? Экөөнүн баалы. Бетин сүрөттөп, видеого тартып. Булар канчадан сурап атасыздар? Булар 80ден. Полторашка бар булар, э? 1,5 жаштыктар мына. Мынакей, тиктокко тартып атат. Жакшы. Так, бул жакта эми кунажындарды тартып көргөзөйүк, кунажын. Базарда бүгүн мал аз. Баары продукт кылып, туда сюда кылып жүрөт базарлардачы. Продуктовыйда. Буй канча экен? 115 миң. Так, могу кунажын кимдики? Байка, силердикиби булар? Булчу? Кайсы? Канчага кетти? Сатылып тур, ээси жок. О, швец кимдики? Байке жүргөн бир. Канча деп атты экен муну? 71 бала. 71 беле дейт. Канча болду кунажын? Алындыбы? Канча болду? 54. Булчу? Бул 60. 54 миң, бул 60. Так, могу кунажын торпок эркек. Канча экен бука? 110 миң. 2,5 жаш. 2,5 жаш, 110 миң. О, симменталдар кимдики? Ээси жок. Мына. Симментал. Мунун ээси жок. Так, кунажындар. Так, швиц. О, швиц кимдики? Алындыбы? Канча болду? 83 миң. 83. А булчу, кара. Бул биздики эмес. Так, бооз бекен? Сырбет. Сыр бекен. Бул канча экен бул? Сатылбайбы же? Алышкан. Жакшы ой боло тургандар да. Кысыр дейт. О, Билгейс кимдики, Билгейс? Канча экен бул? Канча дейт? Таксыр, сиздики? О, Билгейс. Канча бул? 85. 85 миң. Бельгийский голубые порода мына. Качок. 85 миң. Бою кичинерөөк болот. Качок болот да. Ак кунажындар баалары. Так, бул жак уже жылкы базары болуп кетти. Видеону аяктайбыз эми.